Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, экранда кайрадан спорт лайв көрсөтүүсү. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Ош шаарынын жана Ош облусунун футзал боюнча өтүп жаткан ачык чемпионатынын 1-лигасынын жарым финал оюндарын баяндап беребиз. Алдыңкы мүнөттөрдө биз менен болуңуздар. 1-лига жарым финал. Эң мыкты 4 команда чемпиондук үчүн ат салышып жаткан учуру. Демек, жарым финал аябай кызуу болот деп айта алам. Жарым финалдын биринчи беттешин архитектура жана Юнитрас командалары ортосунда болду. Эки команда тең жогорку оюн деңгээлин көрсөтө алышты. Архитектуранын оюнчулары бул жолу да мыкты чабуулдарды гол менен аяктап, командага 3 гол алып келишти. Ал эми Юнитрас командасы биринчи бөлүктө 1 гол менен гана жооп кыла алышты. Экинчи бөлүк анчейин деле биринчисинен айырмаланган жок. Юнитрас командасынын оюнуна бир нерсе жетпегендей эле сезилип турду. Анткени мыкты комбинацияларды кылып жатышса да аягы гол менен аяктабай жатты. Бул учурда архитектура командасынын оюну жакшы жүрүп, 3 гол айырмачылыгы менен ишенимдүү финалга чыга алды. Жалпы эсеп 5-2 архитектуранын пайдасына. Жарым финалдын экинчи беттеши Жапалак жана Ош облусунун атынан чыккан Динамо УВД командалары ортосунда болду. Интриганын баары мына ушул оюнда болду десем болот. Эки команда тең мыкты оюнчулардан куралгандыктан оюн темпи өтө жогору болду. Оюнчулар кызуу кандуулук менен оюн жүргүзүшүп, бир канча кагылышуулардын болуп кетишине да жол беришти. Калыстын ышкырыгы менен экинчи бөлүк да башталды. Залда эки тараптын тең күйөрмандары өз командаларын алдыга сүрөп турганы Европанын Чемпиондор лигасынын күйөрмандарындай эле. Албетте, бул өзгөчө атмосфераны жаратты. Оюндун акыркы мүнөттөрүнө чейин чоң интрига жүрүп, жыйынтыктоочу бөлүк 5-5 болуп, эч кимдин пайдасына чечилбеди.
Финалга жолдонмо кантсе да бир командага берилиши керек болчу. Ал команданы тандап алуу үчүн 7 метрдик айыптоон тепмей болушту. Бул бөлүктө Жапалак командасына оомат келип, Динамо УВД командасынын үстүнө жеңишке жетишти жана финалга жолдомо ала алышты. Ошентип кийинки өттеште тагыраак айтканда финалда Архитектура жана Жапалак командалары жолукмай болушту. Ал эми Юнитрас жана Динамо УВД командалары 3-орун үчүн ат салышышат. Мына ушуну менен көрсөтүүбүз өз соңуна келип жетти. Сиздер менен мен Улукбек Салиулу жана Айдын Токтосунов болдук. Кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө.